Bismillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. As-salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqul va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme la ilme lana illa ma allamtana. İnneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani. Allahümme cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'una ahsene. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi cemaat. Bugünkü Seyyidül Ayyam günlerдің mırzası Cuma gününüzdür mübarek olsun. Allah Teala berekeli olsun. Bugünkü günde sizler menen azın-oğlak söz kıla turgan temamız ibadat. İbadattın fazileti jana toң moyundуктун kesеби. İbadattın жақшылыгы же болбосо тоң moyundуктун kesepeti. El-ibade. İbadat degen söz el-abd sözünden çıkıp Allah Teala'ga kulçuluk kılуу degen söz. Kulçuluk degende күч кубатты, аброй абирди, байлык бийликти, бала чаканын баарын четке коюп туруп, "Ya Allah, men sensiz eч ким эмесмин. Senin ырайымыңсыз men eç nerse emesmin" dep çin жүрөктөн ошону сезип, Allah Teala'ga taslim болуу, колду көтөрүү, башты саждага коюу. Бул ибадат. İbadat kılуу үчүн эмнелер керек? Эң негизги илим керек. İlim degende misалы bir adam namaz okugusу келет, namaz ibadat. Namaz үчүн daarat алыш керек. Ал жок дегенде daarаттын илимин билиш керек. Ага шарт. Daarатсыз ибадат кылса ибадат өтпөйт. Анткени ал шарты, ибадаттын шарты. Биз дагы илим дегенде өтө чоң илимде эмес, ошол өзүбүзгө жетерлик, ибадатыбызга жетерлик илимди билүүбүз фарз. Анткени үйүңүздө бир жарыкты жандырып өчүргүч, включатель бузулуп калды деңиз. Бузулуп калды. Ошону оңдош үчүн сизге жок дегенде ошону оңдошту билишиңиз керек аны. Караңыз. Эгер оңдошту билбеген адам ага колун сала турган болсо, ал тогурушу мүмкүн. Же бузуп алышы мүмкүн. Туура эмес нерселер болушу мүмкүн. Ошондой эле ибадат кылардан мурда дагы ошол ибадаттын илимин алып билбей туруп кылынган ибадат адашууга кетип калышы мүмкүн. Туура эмес кылып алышы мүмкүн. Ошон үчүн эң биринчи илимди алып анан ибадатка. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Фаридатун талабул илми фаридатун аля кулли муслимин ва муслиматин". Илим алуу бардык мусулман эркектерге жана аялдарга фарз деп айткан. İbadat деген бул биздин бул дүйнөгө келишибиздин себеби болгон, биз бул дүйнөгө келишибизге себеп болгон бир сыр ибадат. Анткени Аллах Таала айткан Зарiyat сүрөсүндө Аузу биллахи минаш шайтанир раджим: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун". Аллах Таала айтып атат: "Мен инсандарды да, жиндерди дагы бир гана өзүмө ибадат кылуу үчүн гана жараттым". İbadat kılуу үчүн гана жараттым дейт. İbadat дегенде биз бир гана намазды, бир гана орозону түшүнбөйлү. İbadat деген сөздүн мааниси өтө кең.
İbadat деген musulman bir tuğanınızı qarab bir жылмайып koyuңuz ibadat. İbadat namaz ibadat. Sizden qaysı işiniz bol bolsun, Allah Taala sizden oşol işinizden razı bola turgan bolsa, oşol iş ibadat. Orozu ibadat. Bala çaqаны bagуу ibadat. Davat ibadat. Tuğanыңа жардам берүү bir ibadat. Ата-энеге жакшы сүйлөө, жакшылык кылуу ibadat. Анан bir жерде бирөө сизге аманат кылып таштап кетти, же болбосо бирөөнүн аманаты, сиз ошонун алып койсоңуз ал сезбейт. Ал эсебин билбейт ал. Алып койсоңуз сезбейт, ошону албай койгонуңуз ибадат. Бизге бир каралганда алып коюу күнү, албай коюу эчтеке эмес деген түшүнүк бар бизде. Албай коюу ибадат ошону. Аманатка кыянат кылбоо ибадат. Ибадат деген жада калса өзүңүздүн адал жубайыңызга bir kaşık tamak yedirip koyuңuz da ibadet. Жада калса балаңызга тарбия берүү да ibadet. Биздин жашообуз ибадаттан нары үзүлбөйт. Ошон үчүн Аллах Таала илля лиябудун, мага ибадат кылуу үчүн гана жараттым деди. Жакшылыкта жарышуу, жакшы иштерде адамдардан алдыда болуу бул ыймандуулардын сыпаты. Анан жакшылыкта жарышуу дегенде бир нерсе эсиме түшүп кетти. Бир киши бар экен, эртең менен баамдатка эң биринчи келсем деп самайт экен дагы. Баамдаттан жарым саат мурун мешитке келет экен. Келсе бирөө мешитте отурат. Субханалла, менден дагы алдын келген бирөө бар экен деп туруп, эртеси күнү 40 мүнөт мурда келем деп аракет кылып тур. 40 мүнөт мурда келсе дагы бирөө отурат. Менден жакшылыкта бул өтүп кетти. Үчүнчү күнү 1,5 саат мурда келтирип алды. 1,5 саат мурда келсе, баягы киши дагы отурат экен, намазды окуп туруп, намаз окуп бүткөндөн кийин сураптыр. Таксир, сиз баамдатка өтө эрте келет экенсиз. Бул жакшылыкта жарышуунун сыры эмнеде деп сураптыр. Десе, Аллах жылмайып коюп тур дагы, эки аял алууда дептир. Экинчи аялым бар дептир. Анан баягы дагы кызыгып, экинчи аялга үйлөндү дейт. Экинчи аялга үйлөнгөндөн кийин Кудайга шүгүр ошол мени менен бирге мечитте түнөй турган болду дейт. Ал үйүнө кетпейт экен баягы караса. Эки аял алгандан кийин ошол мечиттин өткөн тынч жери жок болуп калат дейт. İbadatta жакшылык иштерде жарышуу бул момундардын сыпаты болсо, анан ибадатта жакшы иштерде оорбошуу, жалкоолук кылуу бул мунафыктардын сыпаты. Имам Бухари риваят кылган хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Афқалис салат алал мунафиқина ал-иша'i вал-фаджр." Мунафыктарга эң кыйын болгон намаз бул баамдат жана фажр намазы, таң намазы дейт. Ибадаткөй адамдар кайсы жерде болбосун, кимдер менен жүрбөсүн, адамдардын эң жакшысы боло берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар сураган: "Я Расулаллах, адамдардын эң жакшысы ким?" десе, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Ман тала умруху ва хасуна амалу." Кимдин өмүрү узун болсо, анан кылган иши жакшы болсо, ошол адам жакшы адам. Адамдардын эң жакшысы ошол. Анан адамдардын эң жаманы ким деп сураганда, "Ман тала умруху ва са'a амалу." Кимдин өмүрү узун болуп, анын кылган иштери жаман иш болсо, ушул адамдардын эң жаманы. Ибадаттын жаратылышка тийгизген таасири. Таат ибадат деген бул Аллах Тааланын кыл дегенин кылып, кайт дегенинен кайтуу деген. Баш ийүү деген.
İbadаттın sebebinен Allah Taala asman жерден береке жаудырат. Береке дегенде бул береке деген ушундай нерсе көзгө көрүнбөйт. Береке эгер сиздин акчаңызга келе турган болсо, 1000 сомуңуз 10.000 сомдун ролун ойнойт. Өзүңүз сезбеген абалда. Береке эгер данга келе турган болсо, дан чоңойот. Береке өмүргө кирсе, өмүр узарат. Береке жемишке кирсе, жемиш кызарат. Аллах Таала ибадаттын себебинен рызкыбызга береке берет. Аллах Таала асмандан жаан жаадырат, жерден чөп чыгарат. Желиңдер сүткө толот. Бунун баары ошол адамдардын элдин кылган ибадатынан, жакшы амалынан. Баары биздин кылып аткан амалыбыз себептүү болот. Кургакчылык, жаратылыштын кандай нерсеси болбосун, биздин кылган амалыбыз себептүү. Адам баласынын жасаган иши менен жаратылыштан бизге көрүнбөгөн, бирок адам баласынын кылган иши менен өтө тыгыз байланыш бар. Бир устаз айтат, бир буудай көрдүм дейт. Ал сактап коюшкан дейт. Буудай, негизи буудайдын бир даны кичине болот, билесиздерби? Ушунчалык чоң болгон баякы буудай. Курманын даны эгинчелик болгон, чоңойгон. Курманын даны эгинчелик чоңойгон, ал музейде турат дейт, сакталып турат, кагазда жазылып турат. Бул паланча падышанын адилеттүүлүк доорунда алынган түшүм. Адилеттүүлүгүн, падышанын адилеттүүлүгү ошол буудайдын данына дагы таасир берет. Муса алейхиссаламдын доорунда кургакчылык башталды. Кургакчылык болуп, эл айласын таппай Муса алейхиссаламга келип кайрылышты. Муса алейхиссалам таанысыздар, Аллах Таала менен түздөн түз сүйлөшкөн пайгамбар. Муса алейхиссаламга келип арызданышты. Муса алейхиссалам менен кошо баары акыры истисқа, салатул истисқа деп коет, жамгыр суроо намазын. Жамгыр суроо намазын окууга карар кылышып, анан жамгыр суроо намазын окушту. Окуп бүткөндөн кийин Муса алейхиссалам Аллах Таалага дуа кылды. Я Аллах, бизге жамгыр жаадыр. Өзүңдүн берекеңди бизден махрум кылба, бизден тыйба деп. Деди эле Аллах Таала айтты: "Эй Муса, силердин араңарда мага 40 жылдан бери томбойнлук кылып, күнөө иш кылып жүргөн адам бар. 40 жылдан бери. Ошол адам чыгып кетсин силердин араңардан, чыгып кетмейинче мен жамгыр жаадырбайм" деди Аллах Таала. Караңыз, бир адамдын себебинен ошончо эл. Ошон үчүн туугандар, эгер сиздин таанышыңыз, бир досуңуз туура эмес иш кылып аткан болсо, кайтарыңыз. Анткени аны сөзсүз сизге кесепет тиет. Өлүп кетсин деген нерсе болбош керек ал. Ал азыр өзүң өнүккөн мамлекеттер, Европаны караңыздар азыр. Эмне кылса өзү билет деген менен азыр ошондой жашоо. Бир адам үйүндө көз жумуптур. Көз жумганына 6 ай болгондо ошол айнек жабылып туруп, ошол жабык айнектен дагы жит чыга турган абалда табылган. Анан билинген ошол өлгөндүгү. Караңыз, бул карым катнаш. Анын бала чакасы дагы келген эмес 6 айдын ичинде. Кошунасы дагы сураган эмес, досу дагы сураган эмес. Бул өнүккөн мамлекет деген өзү менен бул жагы бизге туура келбейт. Мусулмандарга туура келбей турган сыпат. Эми караңыз, бир адамдын айынан кургакчылык болду Муса алейхиссаламдын ордунда. Анан Аллах Таалага айтса, ошол адам чыгып кетмейинче жадырбайм деди. Муса алейхиссалам келип: "О Бану Исраил, силердин араңарда ошол Аллах Таалага 40 жылдан бери күнөө кылган адам бар экен. Ал чыгып кетмейинче жаан жаабайт" деди. Анан баякы ошончо эл да чыгып кетсе билинип калат. Аяк адам өзүн билди. Я Аллах,
Men çındap tövbe kıldım. Meni keçir. Men ekinci kaytalabayım dep tövbe kıldı. Oşonun tövbesi çыныгы tövbe. Antkeni çıkmayınca jamgır jağbayt, çıkıp keteyin dese şarmanda bolot. Anan oşentken dele jamgır jağy başladı. Hiç kim çıkıp ketmedi. Musa aleyhisselam aytdı: "Ya Allah, sen hazır aytdın o çıkıp ketmeyince jamgır jağdırbayım dedin ele." Dese, men oşol pendemnin tövbe kılganına sүйüngөнümden sağa jamgır jağdırdım. Pendenin tövbesi Allah Teala'ga fayda verir mi? Yok. Tövbesi da pendenin özüne, oşol özüne jakşılık kılgandığı üçün Allah Teala sүйünüp elge jamgır berdi. Elge bereke berdi. Anan Musa aleyhisselam suradı: "Ya Allah, oşol adam kim ele? Oşol tövbesi menen men dagı sүйünöйүnчү. Oşol adam kim ele maga aytçı" dediler. Ya Musa 40 yıl günü kıldı. Hiç kimge görsetmedim, jaşırdım. Emi tövbe kılganda açıp koyuyorum dedi. Subhanallah. Allah Teala'nın verimliliğine karamaz. Allah Teala aytat Cin surasında: "Ve ellev istaqamu ala't-tariqati la esqaynahum ma'an ghadaqa." Eğer alar tüz yolda bekim tursa, biz alardı asmandan berekeli jağ menen sugarabız. Berekeli su menen sugarabız dedi. Emi özübüzde bolgon, dünya жүзүндө болуп аткан жерди türölөр, ar kanday apatlardagı oşolnoy bir adamın sebebinен boluşu mumkin. Bari андай emes. Bari bir ketkendigi menen erten kıyamat günü ar kim özünçө surak kalınat. Bu emi takdir.